Ассаламу алейкум урмат, ТТС Хавардын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, кутмандуу күнүңүздөр менен, айрыкча бизнесмен ишкер акелер, же болбосо чоң жолдун боюнан пат бизнес жер издеген инсандар. Бул видеону аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Бүгүн биз сиздерге дал ушул чоң жолдун боюнан сатыла турган эски үйү бар жер тилкесин тартып көрсөтүүдөбүз. Бул кайсыл жерде жайгашкан десеңиздер, Оштун чыгыш тарабындагы Фуркат айылында. Мына ушул Фуркат айлампасы урматы достор. Фуркат айлампасынан 100 метр өзгөн тарапка бурулганда эле Бегата чайканасынан 4 үй ылдый тарапта жайгашкан. Мына ушул маңдайында турган 4-чү катарда турган ушул жер сатыкка чыгарылды. Анан эми жолго чейинки убактылуу пайдалана турган мына ушул жер дагы сиздерге карайт. Легкий конструкция менен сиздер бир жумуш баштасаңыздар, магазин, дүкөнчө же болбосо бизнестин түрүн жасасаңыздар болот урматтуу достор. Кызыл китеби дал ушул жерден башталат, наркы тарабын кеңири өзүңүздөр каалагандай кылып пайдалансаңыздар болот. Ушул 4-чү катардагы ушул үй сатыкка чыгарылды урматтуу достор. Жүрүңүздөр, эми сиздерге кененирээк маалыматтарды ичкериден берели. Дарбазадан киргенден кийин эле катар катар унааларыңыздарды ушул жерге токтотуп койсоңуздар дагы болот. Асты стяжка болгон достор. Сол капталда дагы коридор сөөрү тапчандарды кошо эсептегенде 4 бөлмө, бул жагында болсо оң жакта 6 бөлмө, кухня коридорду кошо эсептегенде. Бул жагы жалпы жер аянты 10 сотук, бак тарактар бар. Аны дагы сиздерге кенен бул жагына түшүп түшүндүрүп айтып беремин. Бул жерде жайкы тапчан сөөрү. Жүрүңүздөр, эми оң тараптагы үйдү тааныштырайын. Бул эски үйлөрдөн, бирок жашасаңыздар болот. Кадимкидей ремонт кылып жашасаңыздар болот. Бул кире бериш, коридор, сөөрү тапчан. Андан ары келсеңиздер, кирди чыкты 2-2 4 бөлмө. Бул ошол биринчи бөлмөсү, кире бериш, холл сыяктуу. Ортолукта 2 үйдү жылытуучу кыш печкеси орун алган. Мына өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар. Жакшы. Андан ары ичкери кирип барабыз. Түз кирип келгенде мына бул 2-чи бөлмө. Бул жерде зал, конок бөлмө кылып пайдалансаңыздар болот урматтуулар. Жакшы. Ичиндеги кээ бир эмеректер кетет, калгандары калат урматтуу достор. Бир отоло бошотуп кет дей турган болсоңуздар, ага деле макул. Бул жерде болсо ортолукта илгерки эсиңиздердеби 2 үйдү жылытуучу печка дал ушул жерде орнотулган. Бул жагында болсо мына спальный бөлмө дагы бири. Караңыздар, атайын ушул көчө тарапты карап турган чоң-чоң панорамный жыгач терезелер, анан коопсуздук үчүн мына ушундай темир төрчөлөр дагы орун алган тосмолор. Коопсуздук үчүн. Жакшы. Салкын экен. Караңыздар, илгерки үйлөр мына ушундай салкын болгон. Эми киргенден кийин солго бурулганда дагы бир спальный бөлмө жайгашкан. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Спальный бөлмө узун туурасы 3,5×4 болжол. Жалпы бул жагында 4 бөлмөнү көрсөттүк. Мына ушул жер менен 5. Анан кухнясы бар бул жакта. Аны дагы көрсөтөбүз. Баасын башында ушул жерден эле айтып коеюн, сиздерди күттүрбөстөн. Баасы под бизнес катары кетет. Себеби бул жердеги кошуналар бир канча ушу Бек ата жана башкалар под бизнес кылып иштетип, сонун кирешелерди таап жаткан учуру. Ошон үчүн бул жер кымбат. Негизи Фуркатта мындай жердин өзүн табуу кыйынга турат. Болсо дагы 5 сотик, 4 сотик, бул 10 сотик достор. Ошону эске алабыз. Баасы 165 000 доллар, бир аз кеми бар. Реальный клиенттерге түшүп берүү жолдору жакшы эле болот. Андыктан чамдаңыздар, сиздерге насип кылсын. Бул жерде болсо жүзүм, навес. Бул жактан түз кирсеңиздер дагы бир бөлмө, универсал бөлмө, тойлорго буюрса кызмат кылат. Жанагы бөкө өлчүнүн бөлмөсү деп койсок дагы болот. Бул 3 очок, жакшылыктарга буюрса кызмат кылат. Мына өзүңүздөр видеодон көрүп турасыздар. Мындан ылдый түшүп бара турган болсоңуздар, сарай, көмүркана, отункана и жана башка. Мына бул жагы бир аз ылдый эмес экен. Бул жакта тал десең тал бар экен, тыт десең тыт. Кара гилас, кокон гилас, анар, алма, шабдалы, бул жерде бир түп өрүк, сирень гүлдөрү. Сирень гүлбү, эмне? Бул бир дарак болчу, гүлдөй турган. Жүзүм бар мына жерде достор. Эми экинчи үйгө баралы.
экинчи үйдү көрсөтөлү. Ошол 165 миң доллар кеми бар. Ишкерлик менен алектенген подбизнес кыламын деп келечекке чоң кадам таштап келе жаткан инсандарга сонун мүмкүнчүлүк. Караңыздар. Бир аз ылдый эмес экен. Бул жагына үйдү сонун заңгыратып салып туруп, көчө тарабына подбизнес кылсаңыздар жарашат. Эми ал жагын өзүңүздөр жакшы билесиздер. Жүрүңүздөр. А бул жактан дагы сыртка чыгып кете турган ход бар. Мына үйдүн ылдыкы тарабында 1 метр аралыгы ташталган кошуна акылары. Ал жактан дагы каттасаңыздар болот. Эми жүрүңүздөр, бул жака кирсек. Тапчан, астында жанагындай сок, банка, вареньеларды кое турган жай жайгашкан. Бул мына ушундай житкий абойлор чапташылыптыр. Эми бул кире бериш жери. Түз бул бөлмөгө кире турган болсок, акталган, сырдалган светтердин жагалы мына ушундай мойша абойлор чапташтырылган конок бөлмөсү дейбизби, айтор бир бөлмө. Өзүңүздөр көрүп турасыздар абалдарын, потолоктор дагы жасалгаланган, бул жактан көчө тарапты караган бир терезеси орун алган. Мынакей мейрап деп коет, дубалдын өзүнө жүк жыйыла турган сандык коюла турган э. Сонун. Абырасы мына эски жашоону берип турган үй экен. Караңыздар, жыты дагы бир өзгөчө балалыкты гана эстетет го чиркиндики. А бул болсо универсал комната, холл и кухня. Студия деп койсок дагы болот. Ортолукта печкасы бар, эки үйдү кенен жылытат. Бул жерде мына ушундай газ плиталары орун алган, чакан ашкана эмеректери, муздаткыч, мына эмеректер. Олтуруп бул жерде тамактанасыздар. Кыскасын айтканда жакшы шарттар түзүлүптүр. Эми бул жака кире турган болсок, конок келсе конок бөлмө. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кааласаңыздар спальня кылып пайдалансаңыздар болот. Универсал бөлмө. Так. Кадимкидей жашасаңыздар болот урматтуу достор. Эски көрүнгөнү менен жашоого баардык шарттары бар экен. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктап жатып, мечит мектеп бала бакчаларга, Фуркат айлампасынын центринде, чоң жолдун боюнда, сонун жерде жайгаштырды достор. Андыктан сиздерге насип кылсын, агарыңыздар көгөрүңүздөр, өнүңүздөр өсүңүздөр, документтери бар. 10 сотук жер тилкеси 165 миң долларга бааланды. Кеми болот сөзсүз, андыктан чамдаңыздар, сиздерге насип кылсын. Толук маалыматтарды ИИСнин номер экран астында камтылат. Өзүңүздөр чалып толук маалымат алсаңыздар болот. Биз болушунча сиздерге чагылдырып бергенге аракет кылдык. Чамдаңыздар, мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар. Урматтуу бизнесмендер, ишкерлер, чала бериңиздер. Биз жыйынтыктадык. Соодаңыздарды берсин.